Саламатсыздарбы? Бекмамат Осмонов атындагы Жалалабад мамлекеттик университети, Жалалабад коллежи. Окутуучу дисциплина математиканын башталгыч курсунун негиздери жана математиканы окутуу методикасы. Окутуучу Нурматова Майрамгүл Нарбековна. Бүгүнкү лекция 14-чү лекция. Логиканын элементтери же көптүк түшүнүгү деп аталмакчы. Көптүк түшүнүгү менен таанышасыңар. Бүгүнкү лекциянын максаты анын маанилүү элементтери жөнүндө билесиңер, түрлөрүн угуп, айырмачылыктарын түшүнөсүңөр, көптүктөрдүн үстүнөн жүргүзүлүүчү амалдардын маанисин байкайсыңар, табылуу жолдорундагы өзгөчөлүктөргө аргументтештирилген эссе жазасыңар. Лекцияда каралуучу суроолор. Көптүк түшүнүгү жөнүндө Ал эмне жөнүндө экендигин, көптүктөрдүн ортосунда кандай катыштар бар экендиги жана көптүктөрдүн үстүнөн жүргүзүүчү негизги амалдар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Көптүк түшүнүгү математикада эң негизги түшүнүктөрдүн бири. Ага аныктама берилбестен мисалдар аркылуу түшүндүрмө берилет. Башкача айтканда, математикада негизги аныктамасы кабыл алынган түшүнүктөрдүн катарында чеки, түз сызык, тегиздик, көптүк сыяктуу түшүнүктөрдүн маанилүү Логиканын элементтеринин бири болгон түшүнүк катары көптүк эсептелет. Алар топ, жыйынды, букет, боо, үйүр деген сыяктуу сөздөр менен алмаштырылып дагы айтылып келет. Көптүктөрдү түзгөн жаратылыштагы ар кандай объектилер ошол көптүктүн элементтери деп аталат. Башкача айтканда, аларды латын алфавитинин кичине тамгалары менен белгилейбиз. Элементтерин. Ал эми көптүктүн өзүн чоң тамгалары менен белгилейбиз латын алфавитинин. Эгерде А элементи кандайдыр бир Б көптүгүнүн элементи болсо, анда А элементи Б көптүгүнө тиешелүү деп айтылат же таандык деп айтылат жана төмөнкүчө түрдө белгиленип жазылат. Деги эле ушу биз жаратылышта бизди курчап турган нерселер кандайдыр бир жалпы касиетке ээ болуу менен көптүктүн элементтери боло алышат. Мисал үчүн, короодогу жаныбарлардын тобу, жыйындысы, гүлдөрдүн тобу, же букет деп айтылды жана сандардын көптүгү деген сыяктуу булар жөнүндө алдыда токтолобуз. Тиешелүү болбосо, башкача айтканда, мындай белги менен сызып коет экенбиз дагы. Ушундай түрдө жазылат жана тиешелүү эмес деп окулат. Кармап турган элементтердин санына жараша көптүктөр чектүү, чексиз жана бош көптүк деп түрлөрү өзүнчө бөлүнөт. Ар бирине тагыраак токтолсок, чектүү көптүк деген эмне? Эгерде элементтердин санын сануууга, номерлеп чыгууга мүмкүн болсо, башкача айтканда, көптүктүн элементтерин биз иреттештирип, аны санап чектей ала турган болсок, демек анда биз чектүү көптүктөр деп атайт экенбиз. Ал эми бош көптүк деген кандай көптүк? Эч кандай элементке ээ болбогон көптүктөр куру көптүк же бош көптүк деп аталат дагы төмөнкүдөй тегерекчени сызып коебуз түрүндө белгилейбиз. Чексиз көптүктөр болсо, элементтердин санын сануууга же атоого мүмкүн болбогон көптүктөр. Көптүктөр негизинен эки жол менен берилет. Биринчиси, көптүктөрдүн элементтерин атоо жолу. Башкача айтканда, мында берилген көптүккө тиешелүү болгон элементтер конкреттүү түрдө атап көрсөтүлөт. Мисалы, А деген көптүктө акыл, акмат, зыйнат, эсен деген балдардын тобу бул А көптүгүн түзсүн. Же сандардын көптүгүнө мисал алалы. 7, 9, 11, 13, 15, 17 деген сыяктуу сандардын көптүгү Д көптүгү болсун. Бул жол менен берилген элементтердин саны канчалык Анчалык көп болбогон чектүү көптүктөр берилип атат. Башкача айтканда, биз аябай көп санай албаган, мүмкүн болбогон, биз эми адамдардын санын иреттеп көрсөтө алабыз да, санай алабыз, атай алабыз, ар биринин өзүнүн өзгөчөлүгүнө жараша аттары бар. Ошон үчүн биз аларды чектүү көптүктөргө атоо жолу менен ушундай түрдө бере алабыз, бирок аябай көп болгондо бул ыңгайсыз болуп калат. Андан кийин, экинчи мүнөздөөчү касиет аркылуу берилет көптүктөр. Мында ошол көптүктүн элементтерине гана мүнөздүү болгон касиет берилет дагы, анын негизинде көптүктүн элементтери табылат. Башкача айтканда, жалпы касиет көрсөтүлөт. Мисалы, А көптүгү 10'го чейинки 10 бүтүн сандардын көптүгү болсо,
Anda bu kasiyet arkayı belirgen köptük elementler ta olat. Biz al, sizler bilgendey 10 bütün sandar 10'a çeyinki bolgunda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 degen sandardan tüzülgün köptük eken. Bu köptüktü hoşunda öyle tömökçü yazuğa bol etken. Demek A köptüğü x degen elementlerden turat. Mında x 10'dan geçine 10. Bu natural sandarın köptüğü C. 10 bütün sandarın köptüğü Z plus deyip daha belgileyip 8 türlü 3 yol menin birigü mümkün. Köptüklerin ikinci yol menin berilişi bir top ıngaylı. Sebebi bu yol menin çeksiz köptüklerde de birigü bol ot. Misalı joğurdağı 10'dan geçine bolgun sandardı biz ondan çok bolgan sandar desek anda biz joğru jağına çekte albayız da. Eng çok san milyon da ayta albayız, milyar da ayta albayız. Antken andan çok sandar tavala veret. Oşol sebepten ekinci yol menen berilişi bizge görük matematikada kullanılır. Misal geltireli en naturallık sandarın köptügü. Başka jaytkanda baştalıç kasta, birinci kastan törtçü kaska çeyin natural sandar. Alardın negiz kasiyetleri, konsentre boyunca okuluşu, ötülüşü, birinci klasta 10 içindeki sandar, andayın 100 içindeki sandar, ikinci klasta 3. klasta 1000 içindeki sandar, köp ordu sandar deyip alardın razredatlarga, klaslarga bölünüşüne jaraşa minözü kasiyetleri okulu bizildenet. Anan uşul köptüktördü biz sizler men uşul lekciyada tanış atan sebebi bu matematikanın negizgi, teoriyalık negizindeki en manilü orun diyeligen düşünük bol esiptelet. Bu amaldarda atkaruda baldarga biz köptüktörün teoriyalık negizinde düşündürüyoruz. Oşundan uşul temadan bara bara biz uşul san menen tanışu, sandardın üstünden amaldar cürgüzü degen de uşul teoriyaga tayanağız. Oşul naturaldık sandar menen koşole nol sanı menen tanışağız. Biz demek nol sanı özü natural san bol boğun menen al bütün san bol esептелет. Демек башталыш класста бир гана бүтүн сандардын 0 деген сан гана окуп үйрөнүлөт. Ал эми калган бүтүн сандар терс сандар. Алар 5-нчи класстан жогору окуп үйрөнүлөт. Башкача айтканда мына z бүтүн сандардын көптүгү, терс сандар кошо карама-каршы сандары, натурал сандардын. Андан кийин q рационал сандардын көптүгү, башкача айтканда бөлчөк сандардын, ондук бөлчөктөр, дурус бөлчөктөр, буруш бөлчөктөр деген сыяктуу эн бөлүмүн эн түрүндө көрсөтүүгө мүмкүн болгон сандардын көптүгү. Бул да 7-чи 8-чи класстарда, ошо 6-чы 7-8-чи класстарда окуучулар менен тааныштырылып, силер окуп келгенсиңер. Андан кийин r чыныгы сандар же анык сандардын көптүгү деп аталат. Башкача айтканда ушул бардык жогоруда айтылган натуралдык сандардын, бүтүн сандардын, рационалдык сандардын, ошондой эле булардын катарында иррационал сандар бар. Ошолордун бийигүүсү жалпылап бизге чыныгы сандардын көптүгүн берет. Өзүңүздөр билгендей жана байкагандай бул көптүктөрдүн баардыгы чектүү эмес, чексиз көптүктөргө кирет. Анткени биз бул көптүктөрдүн элементтерин баарын иреттеп жазып бүтө албайбыз. Аны экинчи жол менен жогоруда айткандай сүрөттөп жазып көрсөтүүгө мүмкүн. Бирок алардын баардыгын ачык биринчи жолдогудай кылып ачып көрсөтүп жазып берүү мүмкүн эмес. Иррационал сандардын көптүгү кош айтылды. Бир гана элементтерден турган көптүктөр барабар көптүктөр деп аталышат жана биз аларды а барабар б деп жазууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мисал үчүн а көптүгүнүн элементтери 3, 7, 9, 11. Жана б көптүгүнүн элементтери 9, 11, 7, 3 берилсе, анда алар бири бирине барабар. Өзүңүздөр байкагандай, эки көптүктүн жазылыш аталыштары ар түрдүү болгону менен элементтерин карап көрсөңүздөр, бул жерде элементтердин жайгашуу тартиби менен гана айырмаланышат. Башкача, башка өзгөчөлүгү жок. Себеби А көптүгүндө 3 элемент камтылган, Б көптүгүндө деле 3 элементи камтылган, бирок А көптүгүндө биринчи жайгашса, Б көптүгүндө акыркы. Элементтердин саны экөөндө тең 4. Көптүктүн элементтер саны деген ошол биз көптүктүн элементтеринин ар бирине номер берип чыкканда акыркысына туура келген сан ал элементтердин санын түшүндүрөт. Демек эки көптүктүн 4 элементтен турат. Болгондо дагы бири бири менен дал келүүчү элементтер болгондуктан бул эки көптүк барабар деп аталышат экен. Демек көптүктүн элементтеринин ордун которуудан көптүк өзгөрбөйт экен. Ал кайсы жерде жайгашып биринчиби, иретоюнчу, экинчиби, үчүнчүбү андан эч кандай өзгөрүүгө таасир бербей турган мүмкүнчүлүгү бар экен. Эгер А деген көптүк группадагы студенттердин, ал эми Б деген көптүк группадагы отличниктердин көптүгү болсо,
Анда В көптүгүнүн баардык элементтери А көптүгүндө бар. Башкача айтканда, ошол эле группанын студенттердин ичиндеги отличниктер В көптүгү болуп атат. Ошондуктан ошол көптүктүн ичине В көптүгү А көптүгүнө камтылган көптүк деп аталат, эгер В көптүгүнүн ар бир элементи А көптүгүнө тиешелүү болсо. Жогоруда мисал келтирилгендей, демек ошол отличниктер башка группанын студенттери эмес, да ошол эле тайпанын студенттери болуп аткандыктан отличниктердин тобу жалпы группанын камтылган топ болуп эсептелет экен, тобу. Мисалы, жуп сандардын көптүгүн алалы. Анда биз турмуштан, өзүбүздүн жашоодон албаттык эле, мында сандардын көптүгүн алалы. Жуп сандардын көптүгү натуралдык сандардын көптүгүнө камтылган көптүк болуп эсептелет. Анткени биз баардык натуралдык сандарды жуп сан деп айтпайбыз да. Экиге бөлүнүүчү сандар гана жуп сандар болуп эсептелет. Ал эми бөлүнбөгөндөрү так сандар болуп эсептелет. Анан алар удаалаш ирэттелүүнө жайгашкандан кийин натуралдык сандардын көптүгүн түзөт. Ошондуктан жуп сандар натуралдык сандардын көптүгүнө камтылган көптүк болуп эсептелет экен. Ушул эле учурда ушул аналогиялык түрдө так сандар дагы натуралдык сандардын көптүгүнө камтылган көптүк болуп эсептелет. Башкача айтканда, В А'га камтылган же А'га В камтылган деп экөө ушундай иретте жазылууга мүмкүнчүлүк бар экен. А жана В көптүктөрү А көптүгүнүн өздүк эмес камтылган көптүгү деп аталат экен. Эгер де аныктоонун негизинде ар кандай А көптүгү үчүн А өзүнө өзү камтылса же жана каалагандай бош көптүк ошол көптүккө камтылган экендиги анык, А көптүгү менен дал келбеген анын ар кандай бош эмес көптүгү анын өздүк камтылган көптүгү деп аталат. Башкача айтканда, ар бир эле көптүктү өзүнө тиешелүү болгон элементтери менен өзүнө барабар көптүк катары алсак, биз анда өздүк камтылган көптүк деп атайт экенбиз. Ал эми бош көптүктөрдү ошол эле группанын ичинде отличниктер жок болуп калса, мисалы бир группада жалаң ударниктер менен анан үч окугандар болуп калса, демек эң жакшы окугандарыбыз жок болуп жаткандыктан ал бош көптүктү түзөт дагы ошол көптүктүн өздүк камтылган көптүгү катары каралууга мүмкүн. Көптүктөрдү жана алардын арасындагы байланыштарды жакшы элестетүү үчүн көптүктөрдү ар түрдүү геометриялык фигуралар аркылуу сүрөттөөгө болот. Мындай көптүктөрдү сүрөттөө алгач швейцариялык математик Эйлер жана англиялык математик Джон Венн тарабынан киргизилгендиктен, илимде алар Эйлер-Венндин диаграммалары деп аталып калган. Аны биз практикада башка тапшырмаларды аткарууда деле ушу Венндин диаграммасын колдонуп келүүбүз, бирок конкреттүү түрдө көптүктөрдүн өзүндө карайлы. Мисалы, А көптүгү 1, 2, 3, 4 деген элементтерден түзүлгөн көптүк болсун. Ошол белгисин бизге. Мына аны биз элементтерди каалагандай тегерек аркылуу куру чаап, абал аркылуу куру чаап, төрт бурчтук аркылуу, башкача айтканда биз көптүктү ар кандай сүрөттөштөр менен көрсөтүүгө мүмкүндүгүбүз бар. Демек А көптүгүнүн элементтери экен, төртөө көрүнүп турат, жогоруда математикалык тилде жазылышы. Андан кийин В деген көптүк G деген көптүккө камтылган болсун жана С деген көптүк дагы G көптүгүнө камтылган болсун. Анын сүрөттөшү асты жакта көрүнүп тургандай. Мына квадрат эме тик бурчтук, сары тик бурчтук формасында бул G көптүгү, анын ичинде өзүнчө В көптүгүн көрүп атасыздар. Мунун элементтери конкреттүү көрсөтүлбөгөн жана С дагы ошол G көптүгүнө камтылып, тартылып турат чиймеде. Демек В жана С'нын өзгөчтөр байкагандай жалпы элементтер жок, анткени алар бири менен кесилишкен жок. Сүрөттө көрсөтүлгөндөй, бирок В дагы, С дагы G'га камтылган көптүктөрдүн мисалы катары сүрөттөлүп жатат. Эгер А В деген көптүккө камтылган болсо, ал эми В С деген көптүккө камтылган болсо, анда А С'га камтылган болот. Мына чиймеде өзүңүздөр байкагандай чоң тик бурчтук бул С көптүгүн өздөчү көп бурчтук. Ал эми анын ичинде В квадрат формада жайгашып атат. В'нын ичинде А жайгашып атат. Мына өзүңүздөр эле байкап тургандай А көптүгү В көптүгүнө камтылып атат, В көптүгү С көптүгүнө камтылып атат. Ошол себептен А көптүгү да С көптүгүнө камтылган болуп саналат. Эми биз көптүктөрдүн үстүнөн аткарылуучу операцияларга токтолсок.
En birisi köpüklerin kesilişi. Köpüklerin kesilişi de önemli. Praktikada EKG andan aşık köpüklerden ar türlü operasyonlardan faydalanıp köpükleri can köpükleri tüsüp bulut. Al operasyonlarda köpüklerin jalp elementlerini tabu. Alardı biriktirüü jö köpüktün ayrım elementlerini alıp taştoo jana başkalar giret. Anıktama. A jana B köpüklerin kesilişi dep алардын экөөнө тең тиешелүү болгон элементтерден турган көптүктү атайбыз. Жана А но белгини биз кесилишкен деп окуйбуз, кесилишкен Б деп белгилейбиз. Мисалы, А көптүгү 1, 3, 5, 6, 7, 9 деген элементтерден түзүлгөн көптүк болсун. Ал эми Б көптүгү 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деген элементтерден түзүлгөн көптүк болсун. Жана С көптүгү 5, 6, 7, 8, 9, 10 деген элементтерден түзгөн 3 көптүк берилсин. Анда экөөнүн кесилишин табуу үчүн мен сиздерге азыр математикалык эле тилде ушул жерден түздөн түз табылган жолун көрсөтүп, андан кийин геометриялык сүрөттөшүнөн түшүндүрбөйүн. Демек, экөөнүн кесилишин табууда жогоруда аныктамада айтылгандай, экөөнө тең тиешелүү болгон элементтерди издейбиз. Өзүңүздөр байкап тургандай А'ны да Б'ны да карайбыз. Экөөндө тең 1 деген элемент барбы? Демек жазабыз. Бүтүр. 2 Б көптүгүндө болгону менен А көптүгүндө жок. Демек андан кийинки элемент 3 экөөндө тең кездешип атат. Аны жазабыз. 4 Б'га гана тиешелүү. Бизге бир эле учурда экөөнө тең таандык болгондорун таап 5, 6, 7'ни жазат экенбиз. Эмне үчүн биз 9'ду жазган жокпуз? Анткени 9 А көптүгүнө гана тиешелүү. Ал эми Б көптүгүнө тиешеси жок. Ошондуктан биз А жана Б көптүктөрүнүн кесилишин тапканда 1, 3, 5, 6, 7 деген элементтерге ээ болдук. Андан соң 3 көптүктүн кесилишин табалы. Биз үчөөнү тең бир мезгилде тапканга караганда этап менен тапканы ыңгайлуу. Демек үчөөнүн кесилишин табууда эми биз такыркы А менен Б'нын кесилишинен табылган элементтер менен С'нын элементтерин карайбыз. Экөөндө тең бир эле учурда кездешкен элементтерди издейбиз. Демек, өзүңүздөр байкагандай, С көптүгүнүн эң кичине элементи 5 экен. Ал эми А менен Б'нын кесилишиндеги элементтердин арасында 1 менен 3 тиешеси жок, анткени буларда андан кийинки 5 деген элемент мында да кездешип атат. Ошондуктан үчөөнүн кесилишиндеги элементтердин биринчиси 5, андан кийин экөөндө тең 6 деген элемент бар экен. Андан кийин 7 деген элемент. Демек 5, 6, 7 элементтеринен түзүлгөн үчөөнүн кесилишинен пайда болгон көптүктү таптык. Мынакей геометриялык сүрөттөшү боюнча эки көптүктүн кесилиши дегенде экөөнө тең таандык болгон элементтерден түзүлгөн чийнени мына көрүп атасыздар. Ушул геометриялык сүрөттөшүн түшүндүрөт. Биз практикада башка тапшырмаларды аткарууда эки нерсенин окшоштуктарын жана айырмачылыктарын табууда ушул чийменин сүрөттөп көрсөтүп колдонуп жүрөбүз. Бул учурда бизде азыркы мисалда сандар түрүндө болгондо кандай болот экен? Демек, ошол эле мисалга кайра кайтайын. Демек, А, Б, С көптүктөр ошол эле көптүктөр. Чиймеден карап турсак, мына эмне үчүн А менен Б'нын кесилишинде экөөнүн ортосунда жалпы элементтерден мына 1, 3, 5, 6, 7'ни көрүп атабыз. Анткени бул элементтер А'га дагы, Б'га да таандык болгон үчүн ортосунда кесилишинде турат. Ал эми Б'да А'га таандык эмес 2 элемент калды. Алар 4 жана 2 экен. Андан кийин астыңкы бөлүктү кошо карайлы. Демек С менен кесилишинде үчөөнүн. Үчөөнүн тең ортосунда жалпы элементтер 5, 6, 7 турат. Ал эми 9 кайсыл жерде турат? Өзүңүздөр байкагандай А менен С'нын кесилишинде турат. Себеби 9 деген элемент А'га да таандык, С'га да таандык. Ал эми 8 менен 10 С'га гана таандык болгондуктан үчөөнүн кесилишине таандык болгон бөлүктө сүрөттөлгөн жок. Кийинки түшүнүккө өтөлү. Аныктоого ылайык көптүктөрдүн кесилишин төмөнкүчө жазууга болот. Башкача айтканда А жана Б көптүктөрдүн кесилиши X деген элементтен турат. X A'га да таандык жана X B'га да таандык деп окулат. Эгер де көптүктөр жалпы элементке ээ болушпаса, анда бош көптүк келип чыгат. Башкача айтканда, экөөндө окшош элементтер жок болсо, анда бош көптүк алынат экен. Көптүктөрдүн биригүүсүн өтөлү. Аныктама. А жана Б көптүктөрүн жок дегенде бирине тиешелүү болгон элементтерден турган көптүк алардын биригүүсү деп аталат жана жанагы белгиге тескерисинче болгон
Tümü kudu birimi belgisi menen belgilenet. Misal üçün, eğer de A köptüğü verilse 5 elementten turgan. A, B, C, D, E. Alemi B köptüğü C, E, M, N, K degen 5 elementten turgan köptükleri bilsin. Anda iki önün birbirisini tabu üçün anıktamağa gönül vurgustar. Yok degen de birine tiyeşeli bolgun elementlerden turatken. Mına, birbirisini tabu üçün karaylı. Demek A yazıldı. Hem için? Antgeni al A degen köptükleri tanıdık. Şunun için birinci element A boldu. Andan kiyin B, dağı dele A'ga taandık. Oşon üçün jazabız. Eki ön biriktirat osta biz. Al emi C degen eki önü teñ taandık bolat. E, A'ga dağı B'ga da. Oşon üçün eki önü taandık bolsa dağı. Bir önü bu taandık bolsa dağı. Eki önün birik üstündeki elementke taandık bolat ken. Jalpı karap görsök. Eki önün her birinde 5 tane element bar ile. Al emi birik üstüne gelgende. Sanay biz 8 element tavıldı. Emin üçün. Suru. Demek Эмне үчүн биз ал 5тен болуп экөөнү бириктиргенде 10 болгон жок? Анткени бул жерде кайсы элементтер окшош болду? А көптүгүндө да С деген элемент экөөндө тең кездешип атат жана Е деген элемент А'да да Б'да да кездешип атат. Ошол себептен биз эки жолу бир нерсени жаза албайбыз. Бир элемент ошол эки көптүк таандык болуп аткан учурда кайталанбай эле бир жолу жазылат. Eğer köprüktör münözdöyücü kasiyetler arkulu verilse, anda birikmenin münözdöyücü kasiyeti alardan C degen baylamda menen kuralat. Başka çetkanda mına. Biz de şu münözdöyücü kasiyetler arkulu degen de, mınanda jalpı formula siyahtı bireyiz de aittik. Demek ki önün bir üstünde x degen elementlerden kuralatken, x degen element C, A'a tanıdıkken, C, B'a tanıdıkken, alemi kesiliş üstünde cana degen baylamda arkulu baylanıştılı. Eki ön ayırmacılığın ушул жерден байкайбыз. Айырмасына токтололу. Анықтама: B көптүгүнө тиешелүү болбогон A көптүгүнүн элементтеринен түзүлгөн көптүк A жана B көптүктөрүнүн айырмасы деп аталат жана A жантайган сызыкча B деп белгиленет. Мисалы: A көптүгүнүн элементтери 1 2 3 4 5 6 деген 6 элементтерден турган көптүк берилсин жана B көптүгү 4 5 6 7 8 деген 5 элементтен турган көптүктөр берилсин. Алардын айырмасы 1 2 3 барар. Эмне үчүн? Мына жогоруда аныктамада айтылгандай А көптүгү менен Б көптүгүнүн айырмасы биз экөөндөн А'га гана тиешелүү болгон көптүктөрдү алат экенбиз. Демек А'га гана тиешелүү бул 1 2 жана 3 4 5 6 эмне үчүн буга таандык болгон жок? Анткени 4 5 6 бир гана А'нын эмес Б'нын да элементтери болуп саналышат. Ал эми B менен A'нын айырмасын карасак, демек B да бар, A'да жок элементтер жазабыз. Башкача айтканда биз мындан мурун эле байкадык, 4 5 6 экөөнө тең таандык, алар кесилишине таандык болот экен дагы. 7 8 B'га гана таандык, бирок A'га таандык эмес болгондуктан экөөнүн жазылуу абалына жараша чыккан жыйынтыктар ар түрдүү болуп чыгат экен. Көптүктөрдүн айырмасын символикалык түрдө төмөнкүчө белгилейбиз. Демек А менен Б'нын айырмасы мүнөздөөчү элементтерге таандык болгондо төмөнкүчө жазылат экен. X элементтеринен турат. X А'га таандык жана X B'га таандык эмес. C B менен А'нын айырмасы X деген элементтерден турат. X B'га таандык жана X А'га таандык эмес. Кайсынысы биринчи жазылса, ошого гана таандыктарды аныктайт экенбиз. Көптүктөрдүн декарттык көбөйтүндүсүнө келдик. Анықтама: X жана Y көптүктөрүнүн декарттык көбөйтүндүсү деп, биринчи компонентти X'ten, экинчини Y'ten алынып түзүлгөн түгөйлөрдүн көптүгүн айтабыз. Башкача айтканда, эки көптүк берилсе, ошолордун ар биринен түгөй түзүү аркылуу декарттык көбөйтүндү аныкталат. Мына бизде экөөнүн декарттык көбөйтүндүсү төмөнкүчө белгиленип жазылат. Бул бизде мүнөздөөчү касиеттер аркылуу кашанын ичинде түгөй түзүлдү. Түгөй дегенде X көптүгүнөн алынган бир элемент менен Y көптүгүнөн алынган бир элементтерди ар бирин кашага алып, мында X Y'ге таандык, Y чоң Y'ге таандык деп жазылат. Башкача айтканда, ар бир алынган кичине X'тер бул элементтер, ал эми чоң X'тер ошо көптүктөрүн өздөрүнүн аталышы. Мисалы, X көптүгү берилсин, 1 2 3 деген 3 элементтерден турган көптүк, ал эми Y көптүгү A, M, N, K деген тамгалардан турган 4 элементтен турган көптүктөр берилсин. Андалардын декарт көбөйтүндүсүн табуу үчүн 1 7 менен катары менен түгөй түзүп чыгабыз. Мына
X'in birinci elementi 1. Alemi Y'in birinci elementi A. 1 menen A. Andan giyin. 1 menen M. 1 menen N. 1 menen K. Demek X'in birinci elementi menen Y'in her bir elementine tügeçüs çıktık. Andan son ikinci element götürüz. 2 menen A. 2 menen M. 2 menen N. 2 menen K. Tügeçüs üzüldü. Andan giyin üçüncü element 3 menen Y'in her bir elementine tügeçüs çıktı. Çarpısından x men y'nin dikartık köpөйтүндүсү 12 түгөй алынды. Бул бизде математикада негизги өзүнүн көптүктөр теориясы боюнча ошол сандардын көбөйтүндүсүнүн мазмунун түшүндүрөт. Декарттык көбөйтүндүдө бул тик бурчтуу декарт координата системасында геометриялык жактан сүрөттөсөк, ар бир чекитти түшүндүрөт, ошол чекиттерден түзүлгөн фигураны аныктайт. Демек бүгүнкү өтүлгөн лекция боюнча силерге жыйынтыктоочу суроолор. Көптүктөрдүн кандай түрлөрү бар экен? Көптүктөр кандай тамгалар менен белгиленет экен? Көптүктөрдүн элементтери кандай тамгалар менен белгиленет? Өздөрү кандай? Көптүктөр кандай берилиш жолдору бар экен? Көптүктөрдүн үстүнө кандай амалдар жүргүзүүгө болот экен? Ушул сыяктуу суроолорду жооп беребиз. Демек лекциянын материалдары боюнча тапшырма. Биринчи силабустан көптүк түшүнүгү жана алардын үстүнөн жүргүзүлүүчү амалдарга суроолорду табасыңар. Ошол жерде биринчи, экинчи модулда биз биринчи модулдун суроолорун, лекциянын практикалык сабактардын бардыгын берилген тапшырмаларды аткарып бүттүк. Экинчи модулга кириштик. Ушул темадан баштап ошол жерден суроолорду таап, өзүңөр белгилеп койгула, анткени экинчи модулга таандык болгон суроолорго даярдык болот. Андан соң азыр эле айтылып кеткен жыйынтыктоочу суроолор айтылды. Ушуларга жооп берип, жазуу үчүн да дептериңерге жооп бергиле. Андан кийин Вендин диаграммасынын көптүктөрдүн үстүнөн жүргүзүлүүчү амалдарды аткарууда орду боюнча аргументтештирилген эссе жазып, АВМ'ден жөнөткүлө. Башкача айтканда, эмне үчүн ошо көптүктөрдүн үстүнөн Вендин диаграммасынын жардамында кантип биз биригүүсүн, кесилишүүсүн, айырмасын табат экенбиз? Ошол боюнча өзүңөрдүн пикириңерди ал төмөнкүчө жол менен табылат экен. Анткени деп туруп өзүңөр түшүндүрмөсүн ошо аргументтериңерди келтирип эссе жазып жөнөтөсүңөр. Бул биздин негизги тапшырма. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.